Ушул жылдын 1 декабрына чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети өзүнүн кадрларына талдоо жүргүзүп, дараметин текшерип чыгып, жыйынтыгын коопсуздук кеңешинин төрагасына тапшырышы керек. Эске салсак, аталган кеңештин 8 февралда өткөн отурумунда УКМКга, өзгөчө анын алдындагы коррупцияга каршы күрөшүү кызматына мамлекет жетекчиси тарабынан катуу сындар айтылган. Башта бардык органдардагы паракорлорду кармап, коррупциялык схемаларды таап чыгат деген ниетте түзүлгөн мекеменин өкүлдөрү кол тийбестер кастасына айланып, майда барат иштер менен алпурушуп калганы белгиленди. Мындан улам, бул мекеменин ишмердүүлүгүн өзгөртүп, анда иштеген ар бир кызматкердин ээлеген ордуна туура келип же келбесин кылдат иликтеп чыгуу керектиги айтылды. 2017-жылы АХС кызматтык кылмыштарга каршы күрөшүү багытында 22 пара алуу фактысын аныктаган. Гарананын бухгалтери, транспорт жана жолдор министерствосунун дептеки бир кызматкери, аялдаки врач баягы айткан туура да эл жөнөтпөйт да, тогулганы камалып калгандар камалбайт деген. Өткөн жылда АХИС ири жана өзгөчө ири өлчөмдө мамлекеттик мүлктү мээнештеп алуунун болгону 2 фактысын далилдеген. Бирөө бул жана башында экран барго $8000 мамлекет мээски ошону сатып берди иш козгогон. Экинчи чоң ири өлчөмдөгү тапкан иши бул жана бала бакча курулуп атканда ошону строй материалы кымбат алынган деген мына 2 факт. Булардын аткарылып аткан иши азыр мына абдан сапатсыз и буларга коюлган тапшырмаларды булар аткара албай атат. Буга чейин баары эле билип, бирок ачык айтылбай жүргөн кептер президент тарабынан көзгө сайып көрсөтүлгөндөн кийин коррупцияга каршы кызматын реформалоо керек деген маселе көтөрүлө баштады. Жаңылоо иштери кандай жүрүшү керек? Эксперттердин айтымында бул жаатта биринчи кезекте чет элдик тажрыйбаларга көңүл буруу зарыл. Өзгөчө кадрларды тандоодо АКШнын федералдык иликтөөлөр бюросу менен Россиянын федералдык коопсуздук кызматынын ыкмаларын колдонууну сунуштап жатышат. Дал ушул мекемелер коррупция менен күрөшүү, терроризм, экстремизм жана чалгындоо иштерин абдан тажрыйбалуу дешет. Ал жака кызматка кирээрде талапкерлердин кимдин тууган туушканы эмес, анын өзгөчөлүктөрү каралып, тыкыр текшерүүгө алынат. Проверка как будет? Кадрларды тандоодо биринчи кезекте анын бул ишке канчалык татыктуу экенин карап чыгуу керек. Мында тууган туушкан, тааныш бириштердин балдары окууну бүттү эле, ошону кызматка орноштуруп коюу керек эле деген мамиле болбойт. Мисалы, чет элдик кызматтарда кадрдык тандоодо ассесменттик ыкма колдонот. Бул деген талапкерди көп аспекттүү текшерүүдөн өткөрүү, баалоо критерийлерине болсо баарлашуу, психологиялык тесттер, талапкердин дараметин аныктаган ар кандай оюндар кирет. Албетте бул оңой ыкма эмес, бирок абдан эффективдүү. Анан да илгертеден колдонулуп келген полиграфтан өткөрүү. Азыр бул иш компьютерлештирилип, бир топ алдыга кетти. Анда адамдын көз чечекейинин чоңоюп кичирейгенинен тарта дем алуусунун өзгөрүүсүнө чейин көрсөтөт. Талапкер кайсы суроодо өзгөрө түшкөнү дароо билинип, адистер бул текшерүүдөн кийин тиешелүү түрдө баа коюшат. Чет элдик тажрыйбаларда бул ыкмаларды талапкерди тандоодо гана эмес, мекеменин кызматкерлерин жарым жылда бир текшерүүдөн өткөрүүдө да колдонушат экен. Себеби дал ушул убакыт аралыгында кызматкер ар кандай мыйзамсыз көрүнүштөргө кыныгып калышы ыктымал. Ошондой эле адистер коррупцияга каршы күрөшүү кызматын жаңылоодо 4 критерийге көңүл буруу керектигин айтышат. Мында аталган мекеменин аткарып жаткан иштери тууралуу коопсуздук кеңешине маалымат берип турууга милдеттендирилүүсү, акыйкаттуулугу, компетенттүүлүгү жана тутумдун өз ичинен тазаланып туруусу, тактап айтканда өздүк аудиттин иштөөсү. Совете безопасности поднят вопрос. Бул маселенин коопсуздук кеңешинде көтөрүлгөнү абдан жакшы көрүнүш деп бааласак болот. Демек бул маселе мамлекет башчынын көзөмөлүнө алынды. Ал мекемелерди эффективдүү иштеп, аларга иштен тазалануу тапшырмасын койду. Себеби анда көтөрүлгөн маселелердин баары эл арасында ачыктан ачык эле айтылып келе жатат. Коомчулук күч түзүмдөрүнө ишеним артып турушу керек да. Ал эми бул тутумдун үстүнөн көз салып турсун деп коррупцияга каршы күрөшүү кызматы түзүлгөн да. Башта алардын алдына колу таза эмес мамлекеттик кызматкерлерди кармоо, каражаттарды бюджетке кайтаруу талаптары коюлган. Ал эми президенттин көрсөткөн фактыларында майда барат иштер болуп жатпайбы? Мунун өзү эле мекеме канчалык деңгээлде иштеп жатканын көрсөтүүдө. Коррупцияга каршы күрөшүү кызматы 2011-жылы түзүлгөндөн бери элдин эсинде калган 3-4 резонанс жараткан гана кармоолорду жүргүздү. Алардын биринде башкы прокуратуранын тергөө бөлүмүнүн башчысы Кылычбек Арпачиев $100,000 пара алып жаткан жеринен кармалып, кийин 14 жылга соттолду. Мы знакомы
Ошондой эле президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Данияр Нарымбаев менен жогорку кеңештин депутаты Хажимурат Коркмазовтун кармалышы да коомчулукта дуу кылды. Алар мурдагы мэр Нариман Түлеевтин кылмыш иши боюнча иште пара талап кылган деп айыпталышкан. Ал эми коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын Кыргыз медициналык академиясынын аппараттын жетекчисин текшерүүгө алабыз деген аракети окуу жайдын кызматкеринин өлүмү менен аяктап, бул иш сотко чейин жеткен. Улуттук коопсуздук комитети коррупцияга каршы күрөшүү кызматын кантип жаңылайт жай айларынын ортосунда белгилүү болот. Себеби 1 июлга чейин аталган мекемеге антикоррупциялык саясат чөйрөсүндө стратегиялык документтерди кайра иштеп чыгуу талабы коюлду. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС.